Биринчи голго чейин бир топ убакыт сарпталды. Атаандаштарыбыздын күчтүү жагы бар экен. Алар бири-бирине топту жакшы узатышып, жакшы оюн көрсөтүштү. Кыргыз футболчуларында күч да, техника да жетиштүү экен. Биз кийинки беттештерибизде муну сөзсүз эске алабыз. Ал эми кыргыз улуттук курама команданын башкы машыктыруучусу Александр Кристинин беттеш кызыктуу өткөнүн белгилеп, голдор үчүн мүмкүнчүлүктөр эки тарапта тең жаралып жаткандыгын айтты. Өзгөчө Япония командасынын дарбазачысы мыкты оюн көргөзгөн дүгүн кошумчалады. Вратарь выручил. Япониянын командасын дарбазачысы куткарып жатты. Ал эми биздин оюнчулар жакшы чабуулдарды уюштура алды. Балдар абдан татыктуу оюн көрсөтө алды деп эсептейм. Оюнда кемчиликтер эки тараптан тең болуп жатты. Айта кетсек, F тайпасында орун алган Тажикстан менен Мьянманын командалары да 14 ноябрь күнү оюн өткөрдү. Анда Мьянманын футболчулары Тажикстанды 4-3 эсебинде артта калтырды. Муну менен Япония тайпалык оюнда 12 упай менен биринчи орунга жайгашса, Кыргызстан менен Тажикстан экинчиде. Эскерте кетсек, улуттук курам буга чейин Тажикстанга 1-0 эсебинде утулуп, Мьянманы 7-0 эсебинде, Монголияны 2-1 эсебинде утуп алган. Кийинки оюн 19 ноябрда өтүп, анда Кыргызстан Тажикстан менен кезгелет. Урмат Жээнбеков, Биринчи радио. Ушуну менен Кыргызстан маалымат алдоо программасынын түшкү чыгарылышы соңуна чыкты. Аны мен Назира Молдокулова алып бардым. Биринчи радио менен бирге калыңыздар. Күн сайын бакчадан же мектептен келген перзентиңизге кана балам, бүгүн эмнени үйрөндүң деген суроону бердиңизби? Баланын сезимтал калыптанышына багытталган маалыматтар Гений программасында. Саламатсызбы, урматтуу радиочулар, кутман күнүңүздөр менен. Түз эфирде Биринчи радио жана Роза Отунбаеванын демилгеси Эл аралык коомдук фонду менен биргелешкен балдарды ар тараптуу өнүктүрүүгө багытталган Гений радио берүүбүздү баштайбыз. Албетте, ар бир бала гений болууга мүмкүнчүлүгү бар, эгерде биз аларга толук шарт түзүп берсек. Бүгүн студиябызда мектеп окуучулары үчүн биринчи жолу түзүлүп жаткан альтернативалык онлайн олимпиада жөнүндө сөз кылабыз. Радио окутуунун коноктору Кыргыз Түрк Манас университетинин доценти, химия илимдеринин кандидаты Салиева Калипа Талипбаевна, Калемко билим берүү мекемесинин жетекчиси Ажибаев Улукбек Казбекович. Саламатсыңарбы? Саламатсыңдар. Радио берүүнү мен Нурия Кизбаева алып барам. Түз эфирибиздин байланыш номерлери 39 21 90 65 66 04. Байланышка чыгып суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Алгач Калимпа Талипбаевна, ушул альтернативалык онлайн олимпиада жөнүндө маалымат бере кетсеңиз, качан башталат, ага кайсы класстын окуучулары катыша алат? Бул Кыргызстанда биринчи жолу өткөрүп жаткан альтернативный олимпиада. Регистрация 30-уна чейин азыртан баштап регистрациядан өтсөңөр болот. Бул жерде эң негизги биринчи инициатива бардык окуучулар. Бардык окуучулар классына карабастан, мектеп мамлекеттик болобу же менчик болобу, 11-класс же болбосо 8-класс болобу, өзүнүн күчүн онлайн баягы неме кылып текшерип көрсө болот. Негизи бул максат жана дүйнөлүк олимпиадага катышкан кыргыз окуучуларынын сапатын көтөрүү, билим деңгээлин көтөрүү максатында болуп атат. Анткени республикалык олимпиада дагы деле параллелдүү жүрөт. Бул жерде мурун чектелүү бар болчу. Ар бир мектептин жеңүүчүсү гана райондукка, райондук областка, областтыкка, республикага андан кийин жеңүүчү болчу да. Ошондо бир класста жакшы окуган 3-4 бала болсо, анын баары катыша албай калган. Эгер райондо 5 бала болсо, баары катышууга мүмкүнчүлүгү болбой калган. Ошол үчүн бул жанагы атайын демилге менен министрликтин алдында параллелдүү олимпиаданы өткөрөлү деп чечтик. Бардык бала 5 предметтен тең акысыз интернеттен ушул олимпиадага катышууга мүмкүнчүлүгү бар. 5 предмет болгондо кайсы предметтер кирип? Бул дүйнөлүк олимпиада өткөрө турган математика, физика, химия, биология жана информатика сабактары. Демек бүткүл Кыргызстандын окуучулары декабрь айынан тарта ушул онлайн альтернативалык олимпиадага катышууга болот экен да? Ооба. Ушул демилгечи топ болуп ушу Калемко билим берүү мекемеси дагы чыккан экен. Агай, сиз айта кетсеңиз, ушу олимпиадага катышуунун жолдору кандай балдардын? Олимпиада 5 этап болот. Биринчи, экинчиси эле онлайн. Үчүнчү
этап 4-5 письменный болот. 4-нчү этапта республикалык олимпиаданын жеңүүчүлөрү менен бул параллелдүү олимпиаданын жеңүүчүлөрү кездешет. Ошол жерден күч сынашат. Бул негизи максат бул жерде эже айтып өткөндөй көп окуучу, көп катышуучу, көп сыйлык. Себеп дегенде дүйнөлүк стандартта 100 окуучу качса 50 окуучуга сыйлык берилет. Биздин Кыргызстанда 1000 окуучу качса да, 100 окуучу качса да 3 эле сыйлык берилип келген ушул убакка чейин. Мисалы кичинекей Белоруссияда Кыргызстанга окшош. 1-чи орундан 5-өө, 2-чи орундан 15-өө, 3-чү орундан 25. Биз ошону көздөй баратабыз. Ал системага момент эле өтө албайбыз. Ошол себептен быйыл пилот кирди. Бул топ мурда олимпиадага катышкан жаш агайлар жана көп жылдан бери университеттерде иштеген биздин урматтуу доцент профессорлор баарыбыз биригип министерствонун алдында Минобразованиянын билим берүү мекемесине министрликтин алдында министрликтин контролу менен баардыгы болот. Ошондо бул жерде өзгөчөлүк, көп окуучу, көп сыйлык, биринчи, экинчи тур гана онлайн болот, үчүнчү тур жазуу түрүндө болот. Бул жерден баардык финансы жагында биз жооп беребиз. Биз дегенде Калемко билим берүү мекемеси мамлекеттен бир тыйын алынбайт быйыл. Быйыл бир тыйын алынбайт. Быйыл баягы республикалык олимпиада өзгөргөн жери жок. Көп элдер туура эмес түшүнүшү мүмкүн, республикалык олимпиада өзгөрдү деп. Республика өзгөргөн жок. Республиканын жанында параллельный болуп атат бул. Параллельно. Түшүнүктүү э? Демек, мындай деп түшүнсөк болот экен э, бул онлайн олимпиадага да катышууга болот. Андан сырткары жыл сайын өтүп келген баягы республикалык балдар үчүн олимпиаданын да катышат экен. Ооба, экөөнө тең катыша берет, анан даталар бири бирине туура келбейт. Атайын даталарды башка күндөргө койдук. Бул олимпиадага да катышат, берки олимпиадага да катышса болот. А жыйынтыгы кандай болуп калат ошондо? Жыйынтыгы эми кайсыл жерден орун алса ошол жерден сыйлык ала берет да. Эми бул жерде мындай да, көп ата энелер, көп окуучулар эмнеге кызыгат? Мисалы үчүн ата эненин көз карашы баласы дүйнөдөн орун алса деле, мектептен орун алса деле, онлайн олимпиададан орун алса деле ата эне сүйүнөт. Туурабы? Бала кайсыл жерден сыйлык албасын, балага стимул болот. Биз буну баягы дүйнөлүк олимпиадага да барып жүрөбүз да, дүйнөлүк олимпиадага барабыз. Экзамен бүткөндөн кийин, олимпиада өткөндөн окуучуларда аябай сонун атмосфера болот. Сүрөткө түшөт, сүйүнүшөт, баягы грамоталарды алып аябай өздөрүнө стимул болот, чоңураак максаттарды коет. Анан ошондой эле олимпиаданы айылда жасап көрдүк. Айылдык балдарга бир 3-4 мектепти бириктирип 10 күн даярдап, анан грамоталардан берсек атмосфера баягы дүйнөнүкүнө окшош эле болду да. Ошондо көрдүм да, түшүндүм. Бала үчүн айырмасы жок. Бул жерден максат балага сыйлык берүү, көп окуучуга сыйлык берүү, көп окуучуга стимул берүү. Бул дүйнөлүк практика. Катышуучулардын көп окуучусуна сыйлык бериш керек. Себеп деген упайлар бири бирине жакын. Мисалы республикалык олимпиадага катышып жүргөндөр билет. 3-чү орун менен 4-чү орундун айырмасы 0-2 упай болуп калат да. 0-0го чейин. 0-2 болуп калат. Бирөө 3-чү орун сыйлык алат, бирөө 4-чү орун сыйлык албай калат. Бул адилетсиз да. Турайданбы? Ошол себептен баягы өнүккөн мамлекеттердин баардыгында көп катышуучу, көп сыйлык. Биз ошону көздөй баратабыз. Ушул бул маалымат ушул альтернативалык онлайн олимпиада жөнүндө баягы баардык мектеп окуучуларга, мугалимдерге жеткизилдиби? Баардык жактан кабар чыгып атат азыр. Телевидениядан чыкты, газеталардан чыкты, анан Гарано районуларга дагы телефон чалынат, кат жөнөтүлөт баардыгына. Анан ушундан кийин да кабар жетпей калсам да тоодо жашаса керек деп ойлойм да ал бала. Информация жеткирилет мамлекеттик жанагы билим берүү башкармалыгы тарабынан мектептерге. Мындай азыр телевидение, радио баарысын кошулуп атат. Ошол баягы мектеп окуучуларындачы катышайын десе, анан кийин баягы балким кээ бир мектептерде компьютер же интернет жок болуп калышы дагы мүмкүн да. Бул жерин кандай карайсыз? Бул ошол себептен баягы биринчи, экинчи турду онлайн кылган себеби окуучу үйдөн деле жаза берсе болот. Эми баардыгында интернет бар да. Анан мындай 6-нчы демалыш күндөргө койдук олимпиадаларды. Бала сабак учурунда эмес, сабактан тышкаркы убакытта кирсин деп. Мисалы 6-нчы күнү түшкө чейин физика болот. Эгерде үлгүрбөй калса, интернети жок болуп, пакети түгөнүп, свет өчүп калса, эртеси күнү түштөн кийин, демалыш күнү түштөн кийин жок, улантууга болбойт. Ошол деңгээлде, ошол татаалдыкта
тур болот кайра эле. Биринчи турдун кайталоосу, бирок башка суроолор болот ал жерде. Бир сутканын ичинде интернет пакетин сатып алганга же болбосо жанындагы бир айылга, интернет жакшыраак айылга барып ошол жерден киргенге мүмкүнчүлүк берилет да. Ал үчүн баягы онлайн өтүш үчүн баягы регистрация болуш керек да, же бир атайын бир сайт ачылдыбы, же кандай каттоодон өтүшөт балдар? Сайт болот, сайттан регистрациядан өтүшөт. Эртеңден баштап, мисалы 30 ноябрга чейин. Анан ар бир 30-да биринде физика, химия. Андан кийинки суббота, воскресенье математика, биология. Андан кийинкисинде информатика болуп. Бала бардык предметтен өзүнүн күчүн сынаганга мүмкүнчүлүгү бар. Урматтуу радио угуучулар, Гений радио берүүсүндө ошол Кыргызстанда биринчи жолу өтүлө турчу альтернативалык онлайн олимпиада жөнүндө маек куруп жатабыз. Суроолоруңуздар болсо түз эфирге чыгып берсеңиздер болот. 39-21-90, 39-19-33 номерлери иштеп жатат. Андан ары уласак, ошол онлайн олимпиаданын суроолору кимдер тарабынан түзүлдү? Ал мектеп программасы менен байланышпы? Бул жөнүндө мындай айтып кетсек, негизи эл аралык олимпиада өткөрүп жатканда эл аралык олимпиаданын суроолору атайын даярдалган суроолор декабрь айында ар бир мамлекетке жөнөтүлөт. Биздин буга чейинки өткөрүп аткан олимпиадаларда 4 этапта райондук, областтык, республикалык болгондо, акыркы жолу биз балдарды марттын 21-инде билип калып атабыз да. Ал эми бул олимпиаданын суроолору өтө татаал суроолор. Бул атайын таланттуу, зээндүү балдарга ылайыкталган суроолор. Кээ бирки суроолору атайын жанагы акыркы жаңы ачылыштарга, мисалы нанотехнологияларга, илимий алдыңкы журналдарга жарыяланган макалалардын негизинде жасалган темалар да. Ошон үчүн буга чейин да көп суроолор болуп жүрдү. Олимпиаданын суроолору татаал болуптур, бул мектептик эмес, бул вуздук эмес деп. Олимпиада бул мектептин программасынан сырткары жасалган, зээндүү таланттуу балдарга арналган, татаалдыгы боюнча өтө жогорку деңгээлде жасалган суроолор болот. Министрликтин алдында азыркы жумушчу топ, методикалык комиссиялар түзүлөт. Ошол жумушчу топтор мурунку жасалган опыттарды, башка мамлекеттердин тажрыйбаларын пайдаланып атайын суроолор түзүшөт. Демек бул олимпиада баягы эл аралык олимпиадага даярдоочу экен да, э? Эң негизги максат бул эл аралык олимпиадага Кыргызстандын балдарын даярдоо. Мисалы химия сабагынан ушул учурга чейин эч ким алтын медаль алган эмес. Башка 5 предметтин арасынан бир гана жолу алтын медаль алды. А так бардык жерде зээндүү балдар бар, таланттуу балдар бар. Ошолорду кантип таптап, кантип байгеге коебуз деген суроо да. Бул олимпиада разовый болбош керек. Олимпиада систематикалык түрдө 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл бала даярдангандан кийин 2-жылы, 3-жылы көрсөтө турган көрсөткүч. Ошон үчүн бул жердеги эң чоң жанагы мүмкүнчүлүк балдардын баардыгы катышып, өздөрүнүн күчтөрүн сынап, быйылкы жылкыда мисалы байгеге жетише албай калса, ал эмдиги жылкыга, андан кийинки жылкыга мүмкүнчүлүгү болот. Анан биздин жетекчилердин дагы бир мүмкүнчүлүгү, биз балдарды эрте тандоого мүмкүнчүлүгүбүз болот. Республикалык олимпиада катары жүрүп атканда параллелдүү салып атпайбызбы балдарды? Ошондо эң жакшы деген мисалы 20 бала, бул резервдеги бала болот да. Алар менен жазгы окууларды, жайкы окууларды сүйлөшүп, атайын бир университеттен чакырылган бир профессорлорду, мурунку олимпиаданын призорлору даяр келип, ушу жардам берип, эсептерди чыгарып даярдаганга деген ошол мүмкүнчүлүктөр болуп атат. Ошол менен эле катар биз балдарды эле дебестен, мектептин мугалимдерин да ошондой окууларга катышканга үндөйбүз. Себеби жакшы баланы тарбиялаш үчүн булуң буруштагы биздин балдарда жакшы мугалим керек. Бир мугалим бир канча баланы тарбиялайт. А бала ошол жылы бүтөт дагы башка. Дагы бир эл аралык олимпиаданын өзгөчөлүгү бул биздин балдардын башка гранттык орундар менен дүйнөлүк алдыңкы университеттерге өткөнгө мүмкүнчүлүгү. Алар кандай көрсөткү көрсөтсө, ошого карата стипендиялар болот. Бул бизге окшогон кичинекей мамлекеттеги балдардын эң чоң мүмкүнчүлүгү болуп эсептелинет да. Мисалы деп коелук, бир айылдан бир бала баягы химияга кызыгып жүрүп, анан ушул онлайн олимпиадага катышып, андан кийин жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөткөндөн кийин ал бала менен дагы тандоо деп атпайсызбы? Тандалып алынган балдар менен дагы өзгөчө бир программалар менен иштеп, аларды даярдайсыздар да, эл аралык олимпиадага? Азыр ошондой баягы демили кечи топтор көп түзүлүп атат. Бул Калимконун балдары айылдарга барып сабак берип атышат. Былтыр
Москва университетинен профессорлор чакырып көлдө жайкы окуу лагерлер лагерлерди өткөрдүк. Быйыл кышында дагы ошондой болуп атат. Демек бул конкуренция вот параллелдүү ар бир мектеп мугалими даярдайбы же болбосо вуздун мугалими даярдайбы бардык балдарга мүмкүнчүлүктөрдү беришибиз керек дагы. Биз ата-энелер өзгөчө, мектептин жетекчилери, анан ушул жумушчу баарыбыз ушул нерсеге көбүрөөк көңүл бурушубуз керек. Туура айтасыз, рахмат Улукбек агай. Бул жерде баягы окутуу эмненин үстүндө каймак балдарды окутуу төрт нерседен турат, төрт этаптан турат. Биринчи мотивация, окуучуну кызыктырасың, сен ушул университеттерге өтсөң болот, могул университетти карачы деп. Мисалы Американын күчтүү университеттеринин бюджети и ошол университетте айланган акча Кыргызстандын бюджетинен 10 эсе көп. Ушундай вуздар бар да, туурабы же? Анан масштаб өтө чоң да. Мисалы Казакстандын вуздарын эле көрсө болот. Казакстанда топ 200 күчтүү, дүйнөнүн эң күчтүү 200 вузуна кирген университеттер бар. Ошол университеттерди көрсөтсө болот. Анан биринчи ошо мотивация да, эң биринчи этап мотивация, баланы мотивациялайсың. Экинчи шарт түзүп окутасың. Баягы көбүнчө айылдагы ата-энелер, шаарда деле өзүм уккам да муну, көбүнчө ата-энелер айтат, окуй турган бала окуй берет деп. Андай эмес. Бала башынан деген сөз да бар. Бала башынан дейт, бирок балага шарт түзүлбөсө мен деген талант балаңдагы жоголот. Жаңы эле эже айтып өткөндөй, тарых боюнча Кыргызстандын катышканы 92-ден бери олимпиада катышса бир эле алтын бар, бир гана алтын бар, башка алтын жок. Эмне себеп менен? Себеп дегенде Кыргызстанда конкуренция жок, жарышуу жок. Биз бул жердин баягы жарыш атмосферасын кылып атпайбызбы? Жарыш, сыйлоо. Ошо экинчи этап окутуу шарт менен, үчүнчү жарыштыруу. Жарыштырганда көп окуучу жарыш керек. Төртүнчү сыйлаш керек. Сыйлаганда көп окуучуну сыйлаш керек. Ушул төрт этаптын негизинде айланып кете берет. Анан кийин бул чынжыр реакцияны баштоо болуп атат да. Бул быйыл башталганы. Анткени башка мектептер даярдап баштайт, отчёту министерствого берилет, министрликке берилгенден министрлик бул мектеп жакшы иштептир деп сыйлык берет, начар иштеген мектептерге сөгүү жарыялайт дегендейчи. Анан ошентип отуруп башка организациялар бар да. Мисалы ОРТ'га даярдаган организациялар бар дагы. Баягы ментальный арифметика деп популярдуу болуп атпайбы? Ментальный арифметика, ошого окшогон организациянын баардыгы ушул жерге кирип баштайт. Күчтүү мектептер кирип баштайт, күчтүү агайлар даярдап баштайт, сыйлык алам деп. Туура айтамбы? Ооба. Анан эл дагы олимпиада аркылуу баланы окутса болот экен деген методиканы түшүнөт да. Бул олимпиада десе элдер ойлойт, мектептен бир окуучу катышат депчи. Андай эмес. Көптөгөн окуучу катышып, көптөгөн окуучу сыйлык алып, анан бир предметти жакшы өздөштүргөн бала калган предметтин баардыгын өзгөштүрөт. Мисалы үчүн математиканы жакшы билген физиканы да жакшы билет, туурабы? Химияны да жакшы билет. Математиканы жакшы билген кыргыз тилди да жакшы түшүнөт, грамматикасын жакшы түшүнөт. Мындай чынында келгендечи. Анан бир предметти жакшы окугандан кийин берки предметтер дагы өнүгөт, ОРТ'сы да өнүгөт, кабыл алуусу өнүгөт, күчтүү университеттерге өткөнгө шарт түзүлөт. Тагыраак айтканда мындай баардык жагы өнүгөт да. Ошо сиздер баягы биринчи этапты мотивациялоо деп атпайсызбы балдардычы? Ошол иретте баягы жер жерлерге барып балдарга окутуу жүргүзүп келген турбайсызбы? Бир жарым жылдан бери көп региондорго чыктык. Нарынга бардык, Катпашыга, Лейлекке бардык, Калам жайга бардык, көп жерлерге бардык, көп жерлерде окуттук. Анан айыл жергесинде баягы таланттуу балдар бар. Таланттуу балдарга 10 күндүк курс өткөн. 10 күндүк курста бала кадимкидей өсөт да. Бир кыз окуучу Ноокаттан жаңы келген да мага, орточо кыз болчу. Анан окутуу билими орточо, билими орточо болсо мотивация кылып кызыктырып 4 жолу лагерге катышты. 10 күндүктөн 10 күн 10 күн 10 күндөн. Баягы ортодо перерывтар бар, баягы бир айлык, эки айлыкчы. Анан жылдын аягында ОРТ'да мектеп биринчиси болуп кайсиге бюджетке өткөнү аябай сүйүнүп мен майлап бердим чакырып. Анан ошондон кийин ишендим да. Баягы айылдык балдар 10 күндүк лагерден бир 3-4 катышса кадимкидей өсөт экен да. Анан плюс бул жерден баягы жарыштардын ортосунда онлайн сабактар болот. Бул сөзсүз болуш керек. Себеп дегенде бир онлайн сабак менен 1000 окуучуну окутса болот. Бишкектен туруп бүт Кыргызстанды окутса болот. Ошого басым жасашыбыз керек да. Онлайн сабактар, онлайн жарыштар, анан форумдар болот. Форумда окуучулар бири бирине жардам берет, суроо жооп болот. Мындай маалымат, интернетти аябай активдүү пайдаланышыбыз керек да азыр.
Азыр эми бизде жаба жаш балдарыбыз, окуучуларыбыз интернетти туура пайдаланган да бар болот атат, туура эмес пайдаланган да бар болот атат. Аны бул олимпиадага үйдөн отуруп эле онлайн телефон менен катышканда аябай жакшы нерсе экен. Анан ошол азыр бизде балким радио окуучулары ушул Билимко билим берүү мекемесине Калемко билим берүү мекемесине баягы лагерлер өткөзөт экен, ошол лагерге берет элем баламды дегендер да болуп калса, сиздер менен кандай байланышса болот? Бизге негизи сайтка, бизге интернеттен издесе бар, биздин номерди табат, анан биз менен сүйлөшсө болот, түз эле. А лагерлериңер акысыз да э? Жок, лагерлер акылуу, акысы бар. Региондон регионго жараша, окуучунун санына жараша, бирок эл көтөрө турган бааны койгонбуз атайын. Мисалы 10 күнгө 2000-2500 сом, бирок саатка бөлгөндө бир сабагы 40 сомго айланат да. Бул аябай минимально кылган аракет кылганбыз да. Бишкектен күчтүү топ кетет, айылга 10 күн катары менен 10 күн саат 9-дан 5 чейин сабак өтөт. Анан ата энелерге биз баягы лагерь өткөндөн кийин ата энелерди топтоп сурайм да, кичинекей кагаздарын тарап жазгыла, плюс минустун баарын жазгыла, эмне жаккан жок, эмне жакты, атыңар жазбайчы. Анан 95% ата эне, 95% разыбыз, дагы келгиле дешкен. Анан сурачумун ачык эле, акчаңар бекер кеткен жокпу десем, жок, бекер кеткен жок. Разысыңарбы? Разыбыз. Анан баягы мындай болуп атпайбы, бекер да кылып көрдүк. Шарты жок, таланттуу окуучулар болсо бекер аларга, ал сөзсүз бекер. Мугалимдерге окутуу бекер, ал дагы акысыз. Бирок мен өзүмдүн кээ бир окуучуларыма бекер жасап көрдүм, анан бекер кылсаң келбей коет, 2-3 күн келет да андан келбей коет. Агай, шахматым бар болчу, анан тиги бар болчу, аны ошол окуучунун аркасынан жүгүрүп каласың. Баягы кишинин психологиясы да, төлөгөндөн кийин окуш керек дейсиң. Баягы кафеге барганда деле таамы жок, кымбат тамак алып алсаң же дейсиң го, баягы ошондой да бул жерде. Бекер ресурстар дагы бар, ал мисалы англис тилинде же болбосо орус тилинде болушу мүмкүн. Курстар атайын жана сайттарга кирсе, бул жерден жанагы орусча Москва университетинин мугалимдери атайын олимпиадага даярданган курстарды онлайн өткөрөт. Мисалы Америкадагы MIT деген аябай эң алдыңкы университет бар, ошолордун дагы лекциялары жазуу түрүндө дагы, видео түрүндө дагы өтөт. Ал үчүн дагы бир үндөп кете турмакмын, эгер дүйнөлүк деңгээлге жетебиз десек, биз балдарды чет тилин жакшы окутушубуз керек, англис тилин, немис тилин дегендей, орус тилин. Ошол жерде ресурстар бар. Эми Кыргызстан кичинекей мамлекет, жаңы баштап атабыз, эми буюрса ошо кыргыз тилинде дагы ушундай сабактар, Калемко деген сыяктуу бир бирикмелер аркылуу ушу чыгып калат го деген үмүттөбүз. Бизде сайтта, YouTube-га, каналга кирсе көп эле видео сабактар бар. Сайтыңызды айта кетсеңиз. YouTube-да Калем Education деген канал бар, анан Калемко деген сайт. Бирок сайт 2-3 күндөн кийин иштеп баштайт да азыр. Анан бул жерде мындай да, бекер ресурстарды, көп ресурстарды пайдаланса болот, бирок бекер ресурстарды пайдаланыш үчүн эмне каякты көздөй кетиш керек экенин билиш керек да. Багыт ошон үчүн баягы олимпиада башталып атпайбы? Олимпиада башталганын себеби ошол да, баягы муга даярдан, мындай даярдан, мындай даярдан дейинчи. Кээ бир баягы таланттуу балдар болот да, бул жерден мындай болот: олимпиада башталат, курстар башталат, бала мотивация алып толтура бекер ресурстар менен, мындай минимальный расход менен максимальный эффектке чыкса болот да негизичи. Ага багыт берген, бирок толчок бериш керек да, баарычы толчок бериш керек да. А мына онлайн олимпиадага катышып балдарчы, анан кийин баягы суроолоруна жооп берип бүткөндөн кийин анын жыйынтыгы дароо эле чыгабы? Дароо эле чыгат, туура эмес чыгат ошол. Дароо эле чыгат да. А эгерде баягы ортодон белинген баскычтан өткөн болсо, ал уже демек экинчи этапка, экинчи турга өтө турган болот экен да. Урматтуу радио окуучулар, кийинки радио берүүсүндө ошол биринчи жолу кыргызстандык окуучулар үчүн альтернативалык онлайн олимпиада жөнүндө маек куруп жатабыз. Биздин байланыш номерлерибиз 39-21-90, 39-19-33 номерлерине чалып суроолоруңуздарды берип жоопторду алсаңыздар болот. Көбүнчө мугалимдерден деле мындай суроолор түшөт да, кандай суроолор келет олимпиадага дегенчи. Кызыкалы баардыгы республика олимпиадага жакындаганда айтышат. Биз ошол жумушчу топ, методикалык комиссия андай информацияны бергенге ал учурда акыбыз болбойт. Бирок азыр жылдын башында айта алабыз да, мисалы химия боюнча баардык бөлүмдөрдү камтышат, ошол эле эл аралык башка мамлекеттердин тажрыйбаларын колдонуп, кандай деңгээл, кандай суроолор дегенди азыртан баштап мугалим дагы, окуучу дагы ошого даярдана башташ керек.
баягы математикадан олимпиадага даярдап бересизби деп бизге жөнөтөт да балдардычы. 5-нчи класс, 6-нчи класс анын атенеге айтам да. Математикадан өзгөчө 5-нчи, 6-нчи класста жаңы суроолор чыкпайт негизи олимпиададан. Эмне себеп мен? Анткени жаңы суроо чыкса деле баягы алгоритм окшош болот да, эски алгоритмден болот. Баягы күрөштөгүдөй эле да, күрөштөн чемпионатка барып жаңы прием менен чаппайт да, баягы эски приемди эле салат да. Туурабы? Эски приемди аябай жакшы үйрөнгөн болот. Анан бул спортко окшош, бул көптөгөн маселе иштеш керек. Аябай көп маселе иштегенден кийин кийинки жаңы чыккан маселе да, баягы эски маселелердин негизинде түзүлгөн үчүн жаңы маселени да иштеп коет да, алгоритм окшош да. Анан баягы кайсы кантип даярдайбыз эле деп сурай берет. Ошо сиз айтасыз, кантип мугалимдер, кантип эле кантип даярдайбыз, силер кантип даярдайсыңар, методикаңар кандай дей берет. Бул жерде методика оп оңой, колдон келишинче көп суроо чыгарыш керек. Мисалы баягы Султан деген бир олимпиадник болгон, 2005-жылы дүйнөдө бронза алган, 2004-2005. Ошол бала дүйнөгө, дүйнөлүк олимпиадага жеткенге чейин 5000 маселе иштеген, 5000 маселе иштеген. Систематикалык 3 жылдын ичинде күндө 10-15 маселе иштеп отуруп ошо 5000 жеткен. Анан мага даярданган балдар айтат да, бир ай даярдангандан кийин ага мен орун ала аламбы дейт да. Анан кийин бир айда баягы 100 маселе иштеген болсо тиги 5000 маселе иштеп койгон болуп атпайбы? Масштаб канча эсе да, туурабы? Баягы бир ударды 10000 жолу жасаган спортсмен дейли да, анан бир эки ай бокско барып туруп эле проф менен мушташам дегендей болуп калат да. Рахмат. Халипа Талибаевна, ошол сиз баягы рабочий группа деп коет эмеспизби? Ошонун составында келсиз да, анан алга кайсы дагы жогорку окуу жайларынын мугалимдери кирди? Эми бул жумушчу топту өзү жана компетенциясы бул министрликтин алдында гана билинет. Биз баягы көптөн бери 5 жылдан бери эл аралыкта олимпиадага даярдап жүргөн үчүн биз ошондойду айтабыз. Бул жерде баардык вуздардын, баардык жакшы мектептердин мугалимдерин тартууга аракеттенишибиз керек. Биз бул жерде атайын бир команда болуп иштешибиз керек да. Мисалы эл аралык олимпиада химиянын негизги 5 тармагы боюнча келсе, жок дегенде ар бир тармактан 2 мугалим болуш керек. 2 мугалим болуш керек. Анан лабораториялык жактан өзгөчөлүктөр бар. Мен өткөндө дагы айтып кеттим, бул жерде мектеп менен вуздун ортосундагы байланышты күчөттүрүшүбүз керек да. Кээки алдыңкы мектептерде мисалы азыр баягы секрет эмес, бул 5 предмет баягы табигый билимдер көп каражатты талап кылгандар. Лабораториялар айылдарда жок, реактивдер кымбат, приборлор жетишпейт деген. Ошол кезде ситуациядан кантип чыгыш керек? Бул мектеп менен вуздун байланышын күчөттүрсөк, ар бир жергиликтүү жерлердеги вуздар менен. Мисалы Эстонияда 1 күн болот экен, ошол күнү автобус бекердейт, университеттин эшиги ачык, каалаган балдар келип ошол университеттен өздөрүнүн кызыккан темалары боюнча опыт жүргүзүүгө мындай үйрөнүп кетишет экен да. Ошондой нерселерди жасашыбыз керек. Анан программа ачык эле сайтка чыгат. Мисалы бул 52-жылы эл аралык химиялык олимпиадасы өтүп атат, 52-жылы мурунку атайын даярдалган программалар чыгат. Бул үчүн англис тили, орус тилинде кээбиркилери, негизинен англис тилинде. Анан ошол жылкы олимпиадалар тиги чыгарылышы менен, толугу менен чыгат. Эгер даярданам деген бала Менделеев олимпиадасынын, ошол эл аралык олимпиаданын задачаларын өз алдынча отуруп чыгара бериш керек. Анан мектептин окуучуларынын дагы бир өзгөчөлүгү, бул программа таланттуу балдарга арналган деп атпайбызбы? Бул вуздун программасындагы андан да жогорку деңгээлдеги ар бир бөлүмдөн жакшы теориялык даярдануу керек, андан кийин анан эсепти чыгара алат да. А мектептин программасында бул каралбайт. Мектептин программасын ОРТ менен олимпиада экөө эки башка. Чоң рахмат. Убактыбыз бүтүп калды. Убактыбыз соңуна чыгып калды. Бүгүн биздин кеңи радиокторубузда ошо Кыргыз Түрк Манас университетинин доценти, химия илимдеринин кандидаты Салиева Калипа Талипбаевна жана ошо Калемко билим берүү мекемесинин жетекчиси Ажибаев Улукбек Казбекович болду. Радиокторуну мен Нурия Кийизбаева алып бардым. Кийинки эфирден жолукканча саламатта туруңуздар. Чүй областы. Административдик борбору Бишкек шаары. Аянты 20200 чарчы километр. Калкы 941100 адам. Чүй областынын курамына 8 район кирет. Панфилов, Жайыл, Москва, Сокулук, Аламүдүн, Чүй, Ысык Ата жана Кемин району. Биринчи радионун жыштыгы. Бишкек Чүй FM 104.1.
Биринчи радионун жарнама кызматы. Акчаңызды банктарда сактаңыз. Депозиттерди коргоо боюнча мамлекеттик агенттик, калтын жана ишкерлердин каалаган банкта, каалаган валютадагы аманаттарын пайызы менен кошо 200 000 сомго чейин кайтарып берүүгө кепилдик берет. Депозиттерди коргоо агенттиги. Банктардагы аманатыңыздын сактыгынын кепилдиги. Биринчи радионун жарнама кызматынын номери 64-91-58. Я балам, свет өчүптүр. Поштага барып төлөп кел.